video sabahlardan görüp kaytılaşına gerek. Болды, акыркы окуучуларды мен коштум. Калгандары видео сабактан көрүп алышат, э, Кудай буйурса. Кечинки сабактарды кошпойло койгула, ооба, үлгүрбөй калышты. Эми бүгүнкү сабакта биз дагы мен бир аз теория дагы айтам, дагы көп нерсе бар. Бүгүнкү сабак так. Бүгүнкү сабак внутренний барьер болчу. Внутренний барьер бул ички тоскоолдуктар. Ички тоскоолдуктар деген эмне? Өткөндөгү сабактарда биз айткандай, биз демек курста эмнени үйрөнө атабыз силер менен? Курста бул туура чечим кабыл алуу, өзүбүздүн кесибибизди кантип тандайбыз, сабакта темаларды кандай үйрөнөбүз, кантип өз максаттарыбызга жетебиз деген нерсе болуп атат да. Анан алардын бардыгын кылыш үчүн биз мээбиз менен чечим кабыл алып атпайбыз. Ошондо чечим кабыл алыш үчүн биз демек бир жерге барып, өзүбүзгө удобный бир жерди тандап алып, дайыма ошол жерде отуруп, ошол практиковаться этиш керек экен. Жарым саат отуруп ойлонушубуз керек экен да. Ойлонгондо кандай ойлонуш керек экен эми силер менен үйрөнүп атабыз. Жөнө жүрүп эле мынтип эле фантазия кылып ойлоп койгон болбойт экен да. Көрсө антип ой жүгүртпөйт экен. Көрдүңөр э, тынч отуруп эң биринчи денени кыймылдатпай отуруп, андан кийин бир ойду кармап алып, анан ошол ойдун үстүндө ой жүгүртсөк, анан бизге мээбиз эмне кылат экен? Өзү чечимди берет экен. Суперкомпьютер бул жерде турат. Ар кимден ооба кеңеш аласыңар, кошумча сырттан маалымат алыш керек, китеп окуш керек, ооба, анан эң негизги чечимди баары өзүбүз кабыл алабыз. Ошондо мээбизди иштетиш үчүн эң жакшы шарттарды түзүшүбүз керек экен. Жакшы шарт дегениңиз бул тынч отуруп, анан денени кыймылдатпай, анан бир ойду кармап, анан бир теманын үстүндө ойлонобуз деген сөз экен да. Эми демек балдар, бүгүнкү сабакта биз карай турган болсок, ички тоскоолдуктар жөнүндө сүйлөшөт экенбиз биз. Андан кийин кийинки сабакта сырткы тоскоолдуктар жөнүндө сүйлөшөбүз. Ошондо ички тоскоолдуктарга эмне кирет? Эң биринчи бизге сезимдер тоскоолдук берет да. Мисалы үчүн эмоция деп коет. Бир кандайдыр бир кубаныч же болбосо мындай аябай жиниң келип атканда чечип бир нерсени айтпа, анан аябай кубанып атканда бирөөгө сөз бербе деген нерсе бар го, мындай ошол сыяктуу сезимдерибиз аябай күчтөнүп турган маалда биз ойлонбой эле сүйлөп кое берет экенбиз да. Ошол себептен мына үйрөнөт экенбиз. Жана ушул суроолорду биз мурунку сабактарда мен айткам, ушул суроолорго ушул курстун өтүп жатып биз жоопторду таап алсак болот экен. Азыр мен айтып кеткендер. Так, анан биз демек эки сабакты биз силер менен өттүк. Биринчиси ой менен бетме бет болчу биринчи сабагыбыз. Экинчи сабакта башаламансыз бир ой дегенбиз, бир ойду кармап алып, ошол ойдун үстүндө ой жүгүртүү. Демек эми үчүнчү сабак ички тоскоолдуктар дейт. Ички тоскоолдуктар бул теманы биз үйрөнгөндө эмнени үйрөнө алат экенбиз, кайсы жөндөмдөрдү биз өздөштүрө алат экенбиз. Биринчиси осознанный намерение дегенибиз бул мындай өзүбүз билген ниет, каалоо, тилектер деген сөз да. Көбүнчө биз өзүбүз эмнени ойлоп атканыбызды деле билбейт экенбиз да. Кээ бир адамдарды карап атсаң эмнени сүйлөп атканын деле өзү билбейт, жөн эле сүйлөп атат, чынбы? Анан жөн эле эмнени сүйлөп атканын билбесе, демек эмнени ойлоп атканын деле өзү билбейт да. Ойлоп атканын билбесе кандай каалоо тилеги бар, өзү деле билбейт. Мисалы үчүн мындай суроо берсеңер болот да, эмне каалоо тилегиң бар, кандай оюң бар десе эле, мен машина алышым керек, үй алышым керек, мындай бул шаблон да. Бул өзүн мындай казып ойлонуп көргөн жок, эмне ошо машина үй үчүн эле жашайбы адамчы? Ал мындай жашоодо боло турган нерсе, ал мындай как бы сен колу бутуң барбы, ошол сыяктуу боло турган нерсе бул жашоодо. То есть бул негизги нерселер да. Анан биз өзүбүз мындай жашоодо чоңураак нерселерге умтулушубуз керек да. Ан үчүн биз өзүбүз мындай өзүбүздүн ичин казып ойлонуп ошол сабактан мына осознанный намерениеден ойлорубуз кайсы жерден келип атат, негизги тамыры эмне, ошону карайт экенбиз. Анан считывание себя деп турат, өзүбүздү мындай
Başkaça aytканда skanerlep чыгабыз да, кайсы эмне сезим каяктан пайда болду, денебиз кандай, то есть кайсы орун эмне болтат, анда ичибизде дискомфорт сезимдер болушу мүмкүн. Кээде бир адамды көрүп деле жинибиз келе берет да, таанып алсак делечи. Болобу ошондой, э? Бирөөнү көрөсүң да өзүнчө эле жиндене бересиң, анан ал мындай сүйлөшө келсең жакшынакай эле, сага жамандык деле кылган жок, бирок көрүп алып эле кычырым кайнай берет да, дейт да кээ бирөөчү. А кээ бирөөнү көрүп алып жөн эле сүйүнөсүң, мисалы ушул сыяктуу да, бирок ошо эмне үчүн пайда болуп атканын билиш үчүн бүгүн ошону үйрөнөт экенбиз, каяктан келип атат. Анан глобально дейт, мындай кененирээк форматта карай турган болсок, бул кандай жөндөмдөрдү алып келет экен, бул импульсивдүүлүктү төмөндөтүү деген сөз да. Импульсивдүүлүктү дегенде мисалы үчүн жөндөн жөн эле бир сөздөрдү сүйлөп, же бирөө сага суроо берсе сразу жооп берүү, же жинденип кыйкырып ийүү, ушул сыяктуу нерселер азаят экен. Анан автопилот. Автопилот деген түшүнүк бар, балдар. Биз ушул тууралуу кичине силер менен сүйлөшө турган болсок, силер досторуңардан, тааныштарыңардан кандайсың десе жакшы дейт, анан жашоо кандай десе баягыдай эле, жаңылпор десе жаңылып жок дейт да. Бул асмандан келген нерсе эмес экен. Бул адам автопилотто жүргөн адамдар ошентип сүйлөйт экен. Эми автопилот деген эмне экенин мындай түшүндүрсөм, кинолордон деле көрүп калгансыңар, самолеттор, э? Самолет учкандан кийин летчиктер автопилотко коет дагы анан уктай берет. А самолет өзү учуп кете берет да. Оңго бурулчу жерден оңго бурулат. Сол азыркы мезгилде машиналар деле ушундай. Мисалы үчүн машиналар эң акыркы азыр 2020 жылы чыккан машиналарда, мисалы үчүн өткөндө YouTube'тан көрсөтүп атат. Астынан резкий адам чыга калса, машина өзү токтойт да, же өзү бурулуп кетет да. То есть бул адам аны башкарбайт. Машина өзү автоматический. Анан мурунку машиналарда деле бар мындай азыркы, то есть бир скоростту коюп койсоң, мисалы үчүн 60 менен кетип баратса, кнопкасын басып койсоң, машина өзү эле авто 60 менен кете берет дагы, төмөндөбөйт да скорость. То есть бул автопилот деген сөз. То есть бул эмне экен? Өзүнөн өзү ушундай боло бере турган нерсе. Эми биздин мээбиз негизинен бардык нерселерди автопилотко түшүргөнгө аракет кылат экен да. Мисалы үчүн силер, биз эмне кылып атабыз? Азыр дем алып атабыз, чынбы? Дем алып атабыз. Эми ким санады канча жол дем алганыңарды? Гана ким санады? Же болбосо жолдо басып баратсаңар, силер ойлонбойсуңар да, мен азыр бутумду бул жака коем, анан бул жака коем, анан бул жака коем, антип ойлонбойсуңар да, чынбы? Бут өзү эле басып кете берет. Бул эмне экен? Мээ автопилот. То есть мээ көп нерселерди автопилотко коет экен да. Эми мунун жакшы жагы дагы бар. Эгерде силер сабакты өтө көп жолу теманы кайталай турган болсоңор, мен сабактарда видео сабактарды көрсөңөр, ошол жерде мисалы үчүн математикадан бир теманы түшүндүрүп аткан болсок, ошол жерде дагы айтканбыз да, адам бир жолу жаңы теманы көргөндө 2% гана адамга сиңет да. А 100% үйрөнүш үчүн демек ошол теманы 50 жолу кайталаш керек экен. А силер көбүңөр күчүңөр жетпейт 50 жолу кайталанга. Окуучулар мынтип эле айтат, бир жолу кайталайт да, агай түшүнбөйт анын деп келет да. Анан үйдөн канча жолу кайталадың десе, бир жолу көрдүм, эки жолу деп коет да. Анан а ошондой кылса адам түшүнмөк беле, автопилотко тем более кирбейт. Эгерде силер 50 жолу кайталасаңар бир теманы, ал автопилотко киргенден кийин силер ойлонбосоңор деле уже колуңар өзү чыгарат да эсепти. Көрдүңөр беле, мектепте эжелер мынтип кандай, эжеке агайлар кандай чыгарат эсепти. Ойлонбой эле шуулдатып чыгара берет да, чынбы? Анан таң калып каласың, алар көп жылдан бери 50-дөн андан да көп жолу кайталаган да. Ошол себептен эмне болуп атат? Алардыкы эсептер, тапшырмалар бардык автопилотко кирген. Эми силер дагы ошондой кылсаңар болот экен, көп жолу кайталаса. Эми экинчиден автопилоттун жаман жагы бар. Биз ойло мындай атайын аракет кылбасак, ой жүгүртү өзүнөн өзү боло берет экен дагы. Анан мындай биз каалабасак деле өзү бир нерсе кылып кое берет. Мисалы үчүн кээде мектептен чыккандан кийин үйгө кантип келгениңерди деле билбей каласыңар, чынбы? Кантип үйгө келип калдың билбейсиң, бирок жолдун баарын басып кеткенсиң. Же кээде кээ бир адам аябай көп арак ичип алып өзүн билбей калса, бирок үйүн таап келгенин өзү билбейт да, чынбы? Бирок үйүн таап келет. Өзү мээси отключен, бирок өзү таап келип атат. Себеби бул мээде автопилот болгон үчүн өзү кылат экен көп нерсени, түшүндүңөрбү? Мына автопилот деген нерсе ушул. Бул жакшы да жагы бар экен, анан көбүнчө бизге ой жүгүртүүдө тоскоолдук берет экен да. Эми
снижение импульсин, то есть ошо булар тууралуу мен айттым э, пингвинге окшоп бир сыйра таң калган болсоң, ошентип карадыңар дагы, эми түшүнүп калдыңар э, автопилотту. Эми карагыла. Путь реальности дейт. Реалдуулук кандай ишке ашат? Бул тууралуу биз силер менен сүйлөшкөнбүз. Эң биринчи адамда ниет пайда болот экен. Азыр ниет кайрдан пайда болгонун биз деле билбей калып атабыз силер мененчи. Бүгүнкү тапшырманы аткарганда ошо ниет каяктан пайда болуп атат, эмне болуп атат, же мен бир адамды көрсө эмнеге кыжырым кайнап атат, ошонун түбүнө чейин жеткенди үйрөнөт экенбиз. Анда биз бүгүн байкоо жүргүзүүнү көп мындай өзүбүздүн ички дүйнөбүзгө көбүрөөк байкоо жүргүзөт экенбиз силер менен. Так, улантабыз. Андан кийин бессознательное деген бул аңдалбаган тууралуу мен өткөндө бир сыйра айткам. Аңдалбаган деген нерсе, демек биздин жашообузда өтө көп тажрыйбалар бар. Кичинекей кезибизден берки өткөн ар бир күн мээбизге жазылган болот экен дагы, анан баардыгы ылдый жакта калган да, мындай үст үстүнө басылып түбүндө калып калган дагы, анан биз оюбузга келбейт. Бирок ал оюбузга келбеген менен алар ошо ойлор эмне болот экен, сезимдерди жаратат экен да. То есть башкача айтканда биздин ой жүгүртүү мээде пайда болгондо же ичибизде сөз, сүйлөм же болбосо мындай образ сыяктуу болот экен. Ал эми ошо мээден денеге тараганда ойлорчу, булар сезимге айланып кетет экен. Мисалы үчүн силер коркуу бир нерсе ужасты көрсөңөр, коркуп кетсеңер эмне болот, денеңер титиреп кетет да. Демек бул жактан коркунучтуу образ пайда болду. Анан ал ой денеге өткөндөн кийин денебиз титирет, же ичибиз түйүлөт, же бөйрөк жак түйүлөт, же болбосо кээде ыйлаганда мисалы үчүн эмне болот, бул тамак катып калат, чынбы? Демек ошондо аябай кайгырып же жаман бир ойлорду ойлогондо, демек тамак катыйт экен. Демек ой эмне болот экен, дененин бир жерине барып эмне болот экен, чогулат экен да жаман ойлорчу, анан ошондо ошол жер ооруйт экен сөзсүз. Демек жаман ойлор ооруну, демек денеде бир жерде ооруйт, мындай түйүлөт, резко ичиңер түйүлүп калат, же бул жак жакшы ой, жакшы кубаныч болгондо денеңер аябай мындай эргийт да, жакшы мындай жакшы сезимдер пайда болот. Ошол сыяктуу мунун баардыгы бессознательный деген ошол аңдалбаган, бул эң түбүндө жаткан ойлор, силер унутуп калган жакшы же жаман ойлордун баардыгы ошол түбүндө болот экен да, анан ошолор ниет анан сезимдерди пайда кылат экен. Анан демек бүгүн мындай кылат экенбиз балдар. Биз бир ойду алабыз, силер менен уже бир ойду кармаганды үйрөндүк э, эки сабакта. Мурункуга окшоп ар кайсы ойлорго секире бербей, демек бир ойду кармаганды үйрөндүк. Эми биз ошол ойду тереңирээк казат экенбиз да. Мисалы үчүн мен бир стакан суу алсам, мен биринчи ошо сууну алгандан кийин ошо мен өзүмө суроо берет экенмин. Эмне үчүн мен бул сууну ойлодум деген суроону берем да. Мен стаканда сууну көрүп калдым, анан колума алдым да, анан ичерден мурун мен биринчи ойлоном да. Бул ушундай тапшырма. Эмне үчүн мен бул сууну ойлоп атам? Же мен денемде мындай калоо тилек пайда болду. Мисалы үчүн суу ичким келип кетти, ниет пайда болду, анан мен сууну алдым. Анан же жөн эле мен сууну көрүп эле колума алып эле ичип ийейин дедимби да. Кээде суу ичкибиз келбесе деле сууну көрсөк ичебиз. Макул, сууну болбосо мейли, бирок коланы же сокту көрсөңөр, суу ичкиң келбесе, сок ичкиң келбесе деле кола турса алып ичесиң да. Бул ойлонбой эле импульсивность деген ошол да, ойлонбой эле кыла берген нерсе. Ой, ичиңге суу толуп калды, бирок дагы эле ичип атасың, же торт тамак аш турса, тойго барсаң, курсаң тойсо деле тамакты көрүп эле жегиң келип жей бересиң. Бул ойлонбой кылган иштер ушундай болот, анан той бүткөндөн кийин кыйналасың, уктай албай. Чынбы? Бул элементарный тамакты айтып атам мен. Анан демек биз эң биринчи эмне кылат экенбиз, ошону пайда болгондо, демек мен сууну ичким келип атабы деген суроону бересиң. Жок, ичким келген жок. Анда эмнеге алдым? Жөн эле көрдүм, алдым. Анда жөн эле куп коеюн деп сууну ошо куп коесуң, ичпейсиң. То есть биринчи эмне экен, эмне үчүн бул ой менде пайда болду? Экинчи, менин мамилем кандай ушул нерсеге? То есть сууну эле алсак, менин мамилем кандай? То есть курсагым ачтыбы, же суусадымбы, ошон үчүн ичишим керекпи, же жөн эле
жөнеле депчи, анан жөнеле болсо макул жөнеле коюп кой. Анан сусуп аткан болсоң ич. Эмне үчүн менде мындай ойлор пайда болуп атат деген суроону бересиңер анан бул кандай сезимди жаратып атат менде? Мисалы үчүн мен бир баланы алайын дейм, бир бир Гүлжамиля деген бир кыз дейли, анан бир Апсамат деген бир бала да алалы да. Анан ошо Гүлжамиля Апсаматты көрсө эле жиндене берет дейли да мисалы. Анан бир күнү ушул курсту өттү дейли да, анан отуруп азыр ойлонуп атат да. Мисалы үчүн мен Апсаматты көрсөм неге эле жинденем? Эмне үчүн мындай кычырым кайнай берет? Өзүн ичин каза баштады да мисалы үчүн. Анан Апсаматты көрсөм жиндене берем, себеби Апсаматтын баягы кийген кызыл көйнөгү жакпайт да мага мисалы. Дайым эле кызыл бир көйнөгүн кийип жүрө берет. Анан суроо беребиз. Эмне үчүн мен кызыл көйнөгүн жактырбайт анын? Мисалы. Анан ойлонсок, мага кызыл өң өзү эле жакпайт деген кийинки суроо келди. Мисалы үчүн жооп келдим. То есть ичибиз казып атабыз да азыр. Өзүңөргө көбүрөөк суроо берсеңер, ошо жооптор чыга баштайт анан. Эмне үчүн мага кызыл өң жакпайт деп дагы суроо берсек, мисалы, анан уже дагы тереңирээк пайда болот да. Мен мисалы үчүн 1-чи класс окуганда бир ошо кызыл куртка кийген бала мени сабаган, катуу ыйлаткан, тарынткан. Анан күндө эле бурчтан кармап алып сабай берет эле депчи. Анан ошол кызыл өң менен ошол ассоциация болуп калды, мына байланып калды. Анан убакыт өткөндөн кийин ал баланы унутту, ал чоңойду, бирок ошо кызыл өң менен кызыл өңдү көргөндө адамдын ичиндеги ошол ой пайда болот, бирок ал эстебейт, унутуп калган анычы. Анан ошондо ошол ой пайда болот дагы, анан кыжыр келген нерсе пайда болот да, бирок кыжыр келген кайерден экенин билбейт, потому что ал көп жыл өтүп кеткенден кийин унутуп калган. Бирок эгерде ушинтип каза баштаган болсо, ошонун мындай себеби чыгат да. Анан эми ошол себебин тапкандан кийин все болду, мен уже чоңойдум, ал баладан уже коркпойм, все нормально. Ошо кечиримдүү болгула деген нерсе да ошо да, кечиргенде адам дагы кое берет да ошону, то есть уже унутат. Анан уже кийинки күнү көргөндө уже Апсаматты көрсө кыжыры кайнабай калды уже, потому что себебин тапты да ичинен. Бул өтө мындай терең психологиялык ыкмаларга кирет да. Анан уже Апсаматты көрсө там кыжыры кайнабайт, анан сүйлөшөт, эй кандайсың? Көрсө Апсамат жакшы бала экен, аябай жакшы бала экен, математикадан жардам бере баштадым, кийин экөө жакшы болуп балким үйлөнүп кетет. То есть көрдүңөрбү ушул сыяктуу да. То есть жөндөн жөн эле бир нерсени жаман көрөсүң же жакшы көрөсүң, көрсө анын себеби эмне болот экен, өтө терең болот экен. Эми азыр балдар, силер менен биз бир 10 минутта машыгабыз. Машыгыш үчүн силер бир суроону же бир нерсени аласыңар. Любой бир оюңарды алгыла же билбейм бир ушундай жакшы же жаман сезим пайда болуп аткан бир нерсени аласыңар да, анан менин мамилем кандай? Эмне үчүн бул ой менде пайда болуп атат? Казабыз да, эмне үчүн бул ой пайда болуп атат? Анан эмне үчүн ошол, то есть эмне үчүн деп, эмне үчүн, эмне үчүн деп өзүңөргө суроо бере берсеңер, анан аябай терең жерине чейин тапкандан кийин анан точно түшүнөсүңөр да. Демек менин мамилем буга кандай экен, жакшыбы же жаманбы? Анан ошентип мисалы үчүн кесиптерди карасаңар болот, кайсы кесип мага керек э? Өзүңөр бир кесипти алгыла, мен врач болгум келип атабы же эмне, анан эмне үчүн мен врач болгум келип атат? Анан ушинтип каза баштасаңар себебин табасыңар. Чындап өзүңөр каалайсыңарбы же бирөө айтып койгон үчүнбү? Кана анда мен эмени өчүрөйүн демонстрацияны, видеолорду күйгүзөбүз тапшырма боюнча. Так, кана балдар, видеолоруңарды күйгүзгүлө, бардыңарды көрөйүн. Демек азыр бир убакыт эгерде азайып калган болсо мен эртерээк токтотом. Эң биринчи кичине удобныйраак отуруп алалы балдар. Уже көрдүк э, ойлонгон бул аябай жакшы процесс экен. Ойлонуш үчүн нормальный отуруш керек экен. Денебиз свободный, мындай телефондор бирөө чалып ийбей, анан желательно үйдөгүлөргө да айтып койсоңор, мен сабак окуп атканда комнатама кирбегиле деп, кээде алаксып мен бирөө көрүп күлүп ийеби деп дагы ойлойсуң да, башында машыкпай турган болсоңчу. А кийин көнүп калгандан кийин отура бересиң нормально. Демек свободный отуруп, денебизди нормальный удобный позицияны сактайбыз э, жакшынакай позицияны алып туруп, анан көзүбүздү жумабыз. Кана баардыгыбыз көзүбүздү жумабыз.
Эң биринчи балдар баягы дем алуу техникасына дагы көңүл буралы. Азыр көзүңөрдү ачып бергиле, азыр мен дем алуу боюнча да бир аз айтып коеюн. Өткөнкү сабакта дем алуун тууралуу да кылганбыз, мисалы үчүн дем алып, демди сактайбыз 3 секунд, анан чыгарабыз. Дагы 3 секунд сактайбыз. Демек ошол ойлонуу процессине башташтан мурун ушул дем алууга концентрация кылсак 3-4 бир аз минута. Анан биз денебиздин сергиби салып калат дагы көп ойлор чачырапай мешать берген ойлор кетет дагы анан бир ойду кармаганга мүмкүнчүлүк болот экен. Ошол себептен гана көзүбүздү жумабыз дагы баштайбыз. Эгер демди алабыз, бир дем алабыз, анан 3 секунд кармайбыз чыгарбай. 1 2 3 кайра чыгарабыз. Кайра 3 секунд дем албай тургула. 1 2 3 кайра демди терең дем алабыз. Демди чыгарабыз, анан дем албай тургула кайра. 1 2 3 дем алабыз. Дем менен кошо өзүңөрдүн көңүлүңөр кошо чыгып кирип аткан элестет келет. Өзүңөрдү мындай өзүңөрдү телевизордон бир жактан көрүп тургандай кылып мындай карагыла, өзүңөрдүн денеңерди элестетип бир жактан мындай как кино көрүп аткансыз карап турасыңар да. Муну наблюдательность деп коет. Байкоо жүргүзүү да. Так, демди алабыз. Демди чыгарабыз. Демди чыгарганда көңүлүңөр менен кошо ошо дем чыкканда көңүлүңөрдү мындай чыгып туруп денеңер менен ошо мындай чыгып кеткендей сезип туруп анан ошо жерде караңгы жерде калып калышыңар керек экен. Калып калдык эми концентрацияны мына ойдун баары жок. Оюбузду токтоттук. Эми келечекте мен кайсы кесипти тандайм? Же болбосо Асан эмне үчүн мага жакпайт? Же Айжамал эмне үчүн мага жагат? Ушу сыяктуу сезимдерди аласыңар. Эмне үчүн математикадан аналогия же окуу жана түшүнүүнү жаман көрөм? Ушу сыяктуу бир ойду аласыңар. Ойду алгандан кийин суроо берет экенбиз, э? Эмне үчүн менде бул ой пайда болду? Любой эле мен айтпаган башка деле бир ойлорду алсаңар болот. Дагы бир жолу айтам. Эмне үчүн менде бул ой пайда болду? Менин мамилем кандай? Менде кандай сезимдерди пайда кылып атат? Анан эмне үчүн ушул сезимдер менде пайда болуп атат? Ушул суроолорду өзүңөргө берип, анан ошо ойду кармап, улам ошо ойлорго, то есть улам суроо берип, анан казат экенбиз. Эми биз баягы сыщиктер деп коет го, баягы Шерлок Холмсту элестетесиңер, логика курсунан айттым эле го. Демек биз эми өзүбүздүн ичибизди анализ кылат экенбиз. Мына ички дүйнөбүздү казабыз да өзүбүздүкү, мына ушундай болот. Анан да мен силерди өзүңөр менен оюңар менен калтырайын. 10 минут машыгабыз, 15 минут машыгабыз, убактыбыз жетсе 15 мүнөткө чейин отурабыз. Арабызда биринчи жолу сабакка катышып калгандар болсо, видео сабактарды көрбөгөндөр болсо, такыр денеңерди кыймылдатпай отурушуңар керек балдар. Вообще кыймылдабагыла. Анан кыймылдабайбыз, анан казабыз, оюбузда казап экенбиз. Бир ойду алат экенбиз дагы, анан эмне үчүн менде бул ой пайда болду? Менин мамилем кандай буга? Менде кандай сезимдерди жаратып атат? Жакшы сезимби, жаман сезимби? Жаман сезим болсо эмне үчүн ушул жаман сезим пайда болду деген суроону улам берип отура турган болсоңор, же эмне үчүн жакшы сезим пайда болду, өзүңөрдү каза баштасаңар, жоопторду өзү меңер, өзү берет жоопту, анан ол казасыңар.
Азаматсыңар балдар, пока болот. Дагы вактыбыз тардыгына байланыштуу кичине эртерээк бүтүрөлү. Эми мына көрдүңөр, демек үй тапшырма эмне болот? Үйдөн отуруп шашпай, демек жарым саатка чейин жеткиришибиз керек, эне. Кана оюңар менен бөлүшсөңөр, кимде мындай казып көрдүңөр, болот бекен касса, кандай болот экен? Ага, болот экен. Болот экен, агай. Кенбиз. Таап көрдүңөр же убакыт жетишпей калдыбы түбүнө чейин жеткенге? Таап көрдүк, агай. Албай калдык. Таап көрдүңөр, топалайын дедик. Үй тапшырма эмне болот? Үйдөн отурасыңар, жарым саат кыймылдабай отуруп элестеткилейми мына. Силер мынтип ой жүгүрткөн эмессиңер буга чейин, э, чынбы? Себеби силер кантип кесипти тандоо үчүн кантип силер ой жүгүртүп атасыңар? Так, эмне болсо экен, врач болсом бекен деп эртемен бир жолу оюм, бир жолу келет. Анан ошентип врач болсом бекен деп анан үй жумуштарын кыласың, башка жумушту кыласың, анан бир жума өтөт, бир жума өткөндөн кийин досуңа кесип кал. Кесип эмне кесип тандадың да? Жок, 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 анан врач болсом бекен деп ар бир жолу ойлоп коесуң. Анан ошентип жарым жыл өтөт, анан тандай албай атам дейсиң да. Себеби отуруп ойлонбосоң сен кантип тандайсың, чынбы? Же ички ичиңди өзүң ушинтип казбасаң, анда сен эмнени жакшы көрөсүң? Билбейсиң да, ошентип эле жашоо өтүп кетип атпайбы анан? Кандай эмне жаңылык десе, баякыдай деп эле автопилотто жүрөт адам. Үй, жумуш, мектеп, же болбосо серки мектеп, үй мектеп, үй мектеп, үй, чынбы? Укташ керек, тамак ичиш керек, ушул сыяктуу эле бат эле мындай көп нерсе ойлонбойсуң, себеби автопилотко түшүп калып атабыз. А биз мына атайын жарым саат убакытты бөлгөндө эле уже сен мындай мээң настрой боло баштайт да, значит мен ойлоном. Демек силер өзүнчө үйдүн бир бөлүгүн, бир бурчун өзүңөргө бөлүп алып, мен ойлоно турган местам ушул деп, анан бир ой келсе, мисалы үчүн бир чечим кабыл алыш керек болуп атса, ошо жерге отурасың жарым саат, анан ойлонуп баштайсың. Так, эмне кылам, бул жакшыбы же жаманбы? Значит, жакшы балабы, жаман балабы, жакшы кызбы, жаман кызбы? Так, мамилем кандай? Болобу, болбойбу? Чынбы? Кандай ичимде кандай сезим пайда болуп атат? Что-то бир түшүнүксүз бир сезим пайда болуп атат. Анан бул эмне болгон сезим? Анан казып баштайсың да? Же кесип, юрист болоюнбу, же врач болоюнбу? Анан эмнеге мен врач болгум келип атат? Что-то билбейм. Эмне үчүн билбейм? Ойлонгон эмесмин, эмне үчүн ойлонгон жокмун? Потому что мен үчүн мааниси деле жок бул. То есть ушундай ойлор келет да. Анда мага мааниси жок болсам деп эмне жүрөм деп анан кой ойлонойун деп анан отуруп ойлонуп баштайсыңар да. Мына силер эми азыр жашсыңар, мына 11-нчи класс, эртең чоң жашоого кадам таштайсыңар. Уже ушинтип жарым саат убакыт бөлүп ойлоно турган болсоң, көп проблемаңар мындай көп таба албай жүргөн жоопторду табасыңар. Анан ошондо жакшы болот да. Анан сырттан маалымат чогултасыңар сөзсүз. Билген кишилерден сурап, маалымат топтоп, анан отуруп, анан анализ кылат экенсиңер. Анализ деген ушу жакшыбы же жаманбы деген суроого жооп бериш керек болот экен да. Анан эмне үчүн ушундай болуп атат, менин сезимим кандай, мамилем кандай деген суроолорду бересиңер. Ушул сыяктуу эле балдар, бир ойго концентрация кылганда ошол ойго көбүрөөк суроолорду бере турган болсок, ошол ой көбүрөөк биз менен болот экен. Мисалы үчүн бир бөлмөдө көп балдар, киши, окуучулар бар болгон болсо, силер кимисине суроо берсеңер, ал жооп берет дагы, анан отуруп сүйлөшө баштайсыңар да. А кимисине суроо бербеген болсоңор, алар кетип калат. Ошол сыяктуу бир ойду да кармаш, мына ушундай суроо менен кармаса болот экен да, казып-казып түбүнө жетсек болот экен. Так, балдар, пока бүгүнкү сабагыбыз да ошон менен аягына келип жетти. Силер сөзсүз машык кыла. Биринчи, экинчи сабакты көргүлө, анан ушул сабакты көрүп машык кыла. Кийинки сабакта сырткы тоскоолдуктар тууралуу сүйлөшөбүз. Ошондо кабыл алуу сезимдерибиз менен кандай колдонобуз, көз көрүү, кулак угуу, сезүү, ушулардын баардыгын жакшылап практика кылабыз. Кийинки сабакка даяр болго. Кудай буюрса, кийинки сабакты эртең өтөбүз. Эртеңге чейин машык кыла, макулбу? Жолукканча саламатта тургула. Уруксат багай, саламатта багай. Саламатта багай.
Ай. Суроолор болсо эмеге жазгылай, Telegram'га. Аз уже бияк убакыт бүтүп калды, жабылып калат. Макулбу? Telegram